Кыргызстанда бир сутка ичинде 86 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 13, Чүй облусунан 25, Ош шаарынан 10, Ош облусунан 1, Жалал Абад облусунан 21, Баткен облусунан 8, Нарын облусунан 2, Талас облусунан 1, Ысык Көл облусунан 5 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүн күнгө карата жалпы 3821 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан бир сутка ичинде 378, жалпысынан 2275 киши айыкты. Жалпы саны өлкө боюнча айыккандардын саны 6096 кишини түздү. Кыргызстанда өткөн суткада коронавирус 6 кишинин өмүрүн алды. Коронавирустан көз жумгандардын жалпы саны 173 жетти. Ал эми бүгүн дагы 603 адам коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифингде билдирди. Алар Бишкек шаарында 300, Чүй облусунда 82, Ош шаарында 67, Ош облусунда 42, Жалал Абад облусунда 48, Баткен облусунда 53, Ысык Көл облусунда 6, Талас облусунда 5 учур катталды. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 13101 адамга жетти. Ош шаарындагы облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын жетекчисинин орун басары Темиркан Жарматова 64 жаш курагында оорудан каза тапты. Бул тууралуу кесиптештери маалымдашты. Кесиптештери Темиркан Жарматова бир нече жыл ооруканада жетекчинин орун басары, бөлүм башчысы болуп иштегенин, анын мыкты уюштуруучу, өз ишин жакшы билген кесипкөй дарыгер экенин белгилешти. Маалыматтарга караганда Темиркан Жарматова COVID-19 илдетине чалдыкканы аныкталган. Интернетке жолдун чекесинде тез жардам кызматынын автоунаасы токтоп турган айдоочусу аны оңдогонго аракет кылып чукулап жаткан видео тарады. Анын алдында Ысык Көлгө кетип бара жаткан жолдо ГАЗ Соболь автоунаасы бузулуп калганы жазылган. Саламаттык сактоо министрлигинен бул видео боюнча маалымат беришти. Автоунаа сатып алынгандан кийин аймактарга бөлүштүрүлүп, Ысык Көлгө сапар алган. Боом капчык айында бир аз жеринен техникалык кемчилик кетип калыптыр. Автоунааларды алып келген компаниянын атайын бригадасы жөнөтүлдү. Алар берген кепилдигинин негизинде карап беришет. Учурда автоунаа Чолпон Ата шаарында токтоп турат. Аны кароо үчүн адистер келе жатат деп айтышты министрликтен. Саламаттык сактоо министрлиги 764900 долларга тез жардам кызматынын 13 автоунаасын сатып алган. Социалдык тармакта эсептеп чыгып, ар бир автокөлүк 60000 доллар турабы деген нааразылык жаралган. Министрлик бул боюнча түшүндүрмө берген. Байкенде бузулуп атабы бул? Я. Неси бузулуп атат? Жапчаңы маста келген скорыйлар ушуну бузулуп берет, э? Я. Тряпка бар азыр берем байке. Тартпай араң келдат го тетигинден бери байке. Бул скорый болуп деле жыргатып бербейт го я байке я. Скорый болуп деле жыргатып бербейт го. Мына жана жаңы келген скорыйларыбыз 50000 долларга келген скорыйлар байке, мына жолдо катары бузулуп келатат, аркасынан жан атам бери келди. Капот таштаңызда. Мотор бирдемеси. Мотор ни ишке чорап байка бою. Мотор ишке чорап. Тартпай табы машина. Ошо мотор ишке чорап. Раздаткал, э? А кошу вы таланцы? Сюда.
Байке тала алам алты. Болымда. Бұзылып. Кыргыз Швейцариялык банкы Бишкек мэриясына 1,7 миллион сомго кыриксан дарысын берди. Бул тууралуу шаардык мэрия билдирди. Маалыматка ылайык, Карымдуулук акциянын алкагында каржы уюму Борбор калаанын мэриясына 1,776,000 сом суммасына кыриксан дарысынын партиясын өткөрүп берди. Дээрлик 3,220 инъекция шаардык саламаттык сактоо башкармалыгына тапшырылды. Ал жактан дар-дармек номер 1, номер 6 шаардык ооруканаларына, номер 2 төрөтүйүнө жана шаар тургундары үчүн Свердлов жана Ленин райондорундагы күндүзгү стационарларга бөлүштүрүлдү. Кече 16 июлда болжол менен саат 15:00 Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районунда сел жүргөн. Бул тууралуу өзгөчө куралдар министрликтин басма сөз кызматы маалымдады. Алдын ала маалыматка ылайык, катпы жаап өткөн жамгырдын кесепетинен Коктук колоттордон келген сел суулары Арсланбаб айылында жайгашкан 7 турак үйдүн ичине кирип, ички чарбалык унаа жолдорду каптаган. Жерине селдин кесепеттерин жоюу иш-чараларын жүргүзүү үчүн 20 куткаруучу жана жергиликтүү тургундардан 70 киши тартылган. Мына Арсланбаб айылында сел кетип атат мына. Мына чоң жолдун ичи толо суу алып атат. Нерде үйлөрдүн ичине кирип кетип атат мына. Үйлөр үйүп калып турат. Аа. Ооу, басым көрөсүн. Таңыш. Оо, нерде үйдүн ээлери кетип турушу. Үйлөрдүн ичине кирип нарагынан чыгып атат. Россияда коронавируска каршы вакцина алгандар ооруканадан чыкты. Медиктер сайылган вакциналардын организмине кандай таасир берерин 28 күн бою байкап турушту. Вакцина коопсузбу, органдарга зыяны жокпу деген нерселерди көзөмөлгө алышты. Ооруканадан чыгар алдында бардык ыктыярчылардан кандын анализин алганда организм ооруга туруштук берген антителолорду иштеп чыгарыштагандыгы жана ооруга каршы иммунитет пайда болгондугун көрсөттү. Анткени менен адистер инфекцияны жеңдик деп кубанууга али эрте экендигин препарат өзүнүн натыйжалыгын көрсөтүшү керектигин билдирди. Келерки этапта окумуштуулар эмдөө алган адамдарда пайда болгон иммунитет канчага чыдарын текшеришет. Аны менен катар эле препаратты өндүрүүнү баштоо маселеси да курч турат. Адистердин айтымында вакцинаны чыгаруу саламаттык сактоо министрлиги жактыргандан кийин бир нече айдан соң гана барып башталат. Индияда 125 миллиондон ашык эл жашаган штат карантинге алынды. Индиянын бийлиги аталган штатта катаал карантиндик чектөөлөр 15 күнгө созуларын билдирди. Бул өлкөдө акыркы бир күндө коронавирустан 600-дөн көп бейтап көз жумду жана ажал тапкандардын жалпы саны 25 миңге чамалап калды. Эксперттер ооругандардын санына карап, АКШ менен Бразилиядан кийинки эле 3-чү орунда турган Индияда COVID-19га кабылгандар ушул апта ичинде 1 миллион адамга жетет деп божомолдоп жатышат. Орусияда соңку бир күндө оору дагы 6428 адамдан табылды жана илдетке кабылгандардын саны 750 миңден ашты. Москвада акыркы бир күндө COVID-19 жуктуруп алган 531 адам катталды жана бул соңку 10 күндөн берки эң төмөн көрсөткүч болуп калды. Борбор шаарда күн сайын ооругандардын саны 600-дөн ашык катталып жаткан эле. Джон Хопкинс университетинин эсебинде COVID-19 дүйнө жүзүндө жуктуруп алгандар 13,5 миллион адамга жетти. Бул илдет 584 миңден көп бейтаптын өмүрүн алды. Өзбекстандын башкы прокуратурасы 16 июлда тараткан маалыматка ылайык 327 иш боюнча 459 мамлекеттик кызматкерге кылмыш иши козголгон. Алардын ичинен 4-ү республикалык деңгээлдеги аткаминер, 13-ү облустук, 442-си шаардык жана райондук деңгээлдеги кызматкер. Алар мамлекеттин мүлкүнө кол салуу, пара талап кылуу, пара алуу, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, шалакылык жана башка кылмыштар үчүн айыпталышууда. Көзөмөл органы маалымдагандай, булардын кылмышы менен 2020 жылдын биринчи жарым жылында мамлекет 172 миллиард 260 миллион сумга зыян тарткан. Анын ичинен 114 миллиард 267 миллион сум мамлекеттин казынасына кайтарылган. Тажик бийлиги коронавирустун сырттан келишин алдын алып, Кыргызстан менен чек араларына аң казып жатат. Бул тууралуу Азия Плюс маалымат агенттиги билдирди. Ага ылайык, аталган райондун Кыргызстандын Лейлик району менен чектешкен 17 жеринде аң казылды. Ошондой эле чек ара өткөрмө бекеттеринде чек аралаш аймактарда көзөмөл күчөтүлдү.
видеокамералар коюлду. Кыргыз-тажик чегарасына суу жол жерден улам эки тарап жаңжалдашкан окуялар, адам өлүмү менен аяктаган ок атышуулар маал-маалы менен катталат. Эки мамлекеттин жалпы чегарасынын узундугу 970 чакырымды түзөт. Анын 519 такталган, калгандары талаштуу жер тилкелери болуп саналат. Премьер-министр Кубатбек Буронов Евразия экономикалык биримдигинин өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Минск шаарына учуп кетти. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, жыйындын күн тартибинде соода, өнөр жай, экономика, финансы саясаты жана агрардык өнөр жай комплекси тармактарында өз ара иштешүү маселелери бар. Ошондой эле тараптардын ЕЕТтин жалпы газ рыногун түзүү, бирликтин финансы рыногунун концепциясын иштеп чыгуу жана башка бир катар темаларды талкуулоосу пландалган. Кеңештин алкагында өкмөт башчынын бир нече жолугушуу өткөрүлүшү күтүлүүдө. Бишкекте ден соолук паркынын курулуш иштери аяктап келе жатат. Бул тууралуу 16 июлда Борбор калаанын мэриясы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, Чыңгыз Айтматов проспектинин боюнда жайгашкан мурдагы сүйүү паркынын ордуна ачыла турган ден соолук паркынын жалпы аянты 10 гектар болот. Ички жолдору 300 автомашина бата турган токтомосу, медпункту, дараткалары салынып бүтүп, 115 отургуч коюлду. Азыркы тапта спорттук аянтча даярдалууда. Анын четинде чуркоого ыңгайлуу атайын резине капталган айлампа жол болот. Ичинде футбол жана баскетбол талаалары, чоң шахмат тактасы жана велодром салынат. Шаар бийлиги соңку жылдары түштүк тарапта 4 түндүк жакта 2 жаңы парк курууну пландаган.